Мактанам келбетиңе баладайым, кыргызым кыргыз жери Кыргызстан, жаныма дары арча карагайым. Мен сенин майрамыңа бөлөнгөнмүн, өзүңдөн агаргамын көгөргөнмүн. Мен сенин кулунуңмун Кыргызстан, мен сенин кубанычыңа, мен сенин кубанычыңа, мен сенин кубанычыңа төрөлгөнмүн. Тыңшасам жан терметер ырларыңды, жуткандай боломун мен булагыңды. Кыргызым кыргыз жери Кыргызстан, комузуң кандырат когумарымды. Гүрүч бар, гречка бар, манка бар, ашкабактын данектери бар, ошолор менен жипменен жасалган. Ушундай чыгармачылык менен, тияк болсо топчу менен жасалган. Старший группа менен жок, бала кезден бесикке тәрбиеледі. Бөдөнө болды. Камера кылыс бар да бұл жақта. Бұнда төндіріп тұр осыға, еш қарамай. Бұл біздің метод ұсылчуызын. Сабағымыздың аталығы мекені жана мурасы. Сабағымызды баштардын алдында Кыргыз Республикасынын гимнин ырдайлы. Балдар, негізінде сынағынан сүрөттөрдү көрсөтөйүн биринчи. Ошол сүрөттөргө карап силер билсеңер мага айтып бересиңер. Макулду? Ооба. Кана балдар айткылачы, бул сынагыңда эмненин сүрөтүн көрүп турасыңар? Карта. Кайсы өлкөнүн картасы? Кыргызстан. Кыргызстандын картасы азаматсыңар. Эми карагыла балдар. Эмненин сүрөтүн көрүп турасыңар? Жайлоо. Жайлоо азаматсың бакыт. Боз үй. Боз үй.
азамат. Дагы ким айтат? Эмнени сүрөтү бар экен? Малика? Токой. Токой азаматсың дагы. Ким айтат дагы? Эмнелердин сүрөтү бар экен? Кана ошон үчүн баарыбыз келип деп турайлы дагы. Кыргыз тил динин айтып берели, авторго. Дин жаралы, көккө тени тагына, адамзаттын дөрөтүнө буйруган. Адам деген түп сөзүнүн элини, кыргыз тили айламай жамырган. Кыргыз тили жүрөгүм, манасакан тулган. Кыргыз тили мекеним, менин өлкөм Кыргызстан. Азаматсың, отургула. Ана эми балдар айткылачы, кыргыз тил жөнүндө ким ырларды билет? Ким айтат кыргыз тил жөнүндө ырыңар барбы? Ким айтат? Колуңа көтөрбөйсүңөрбү? Эми? Уя багыла. Силер жакшы ырдап берсеңер, мен айтасызча берем. Унутуп калдыңарбы? Унутпайт айтат дейм. Эми айтам. Нерим айтам? Нерим? Эми. Кылымдардын. Кылымдардын кылымдарын карыткан, кыргызымдын тили менен мактанам. Толуп айым сындаган тил, арттан деки ырдаган тил, манас бабаң сүйлөгөн тил, 22 кылым болуп, кыргыздарга сүйлөгөн тил. Алина менен Эмилге кол чабайлыбы балдар? Колунан иштебе. Мен айтамын, айтыңыз дедим. Кылым сыргын. Кылым сүргөн кыргыз тил, кызгалдактай гүлдөсүн, жай тамыр бутагы жаш ачадай гүлдөсүн. Балдар, белгилейин. Биз мурасыбыз жөнүндө эле сүрөттөрдү көрөлүчү. Силер айтасыңар. Кана балдар айтпачы, эмнени сүрөтүн көрүп атасыңар? Бакыт, Калпа. калпак, азаматсың. Марлен, апалардын элечеги. Калпакты кимдер кийет балдар? Аталарыбыз, чоң аталарыбыз кийет, азаматсыңар. А элечекти кимдер кийет? Аталарыбыз, азаматсыңар. Карагыла балдар. Эмне сүрөтүн көрүп атасыңар? Барика? Кыргыздардын кийими. Кыргыздардын кийими, жаш балдар, жаш кыздардын кийими. Бакыт. Кыргыздардын калпагы. Калпагы, азаматсыңар. Демек, биздин ата бабабыздан келаткан мурасыбыз болуп, биздин кийимдерибиз да эсептелет экен. Көрдүңөр? Карагат силер өзүңөр да кыргыздын кийимдерин кийип алыңарбы? Ооба. Кыргызча кийимге жагабы силерге? Ооба. Карагатчы кандай татынакай, сулуу болуп калган. Келгиле дагы көрөлү. Балдар, карагатчы. Эмнени сүрөтүн көрүп турасыңар? Ялана? Кымыз. Кымыз. Эмил? Талкан. Талкан. Марлен. Эмнени сүрөтү бар экен дагы? Нан дөмсөндө. Амина? Чак-чак. Чак-чак, азаматсың. Дагы эмнени сүрөтү бар экен? Нан, талкан, кымыз айтылды. Балдар, талкан эмнеден жасалат? Будай. Будайдан жасалат. А кымыз кандай болуп жасалат? Кымызды биз бейден саап алабыз, балдар? Бейнин сүтүнө кымыз жасалат, азаматсыңар. А нан эмнеден жасалат? Нанды биз эмнеден жасайбыз? Камырдан. Камырдан. Камырды эмнеден жасайбыз? Ундан. Ундан, азаматсыңар. Карачы кандай сонун билесиңер. Бул жакта эмне сүрөтү бар? Ким айтат? Сары май. Сары май, азаматсың. Эмерим? Борсок. Борсок, азаматсың. Дастан? Курут. Курут, азаматсың. Дагы ким айтат? Айыма. Эмне сүрөтүн көрүп атасың? Айтчы. Тура кой, айта кой. Сен тааныгандай сүрөт барбы бул жакта? Тура айтып койду. Курут, азаматсың. Тура кой. Элана? Каймак. Каймак, азаматсың. Курут, каймак, сары май бар экен, Демек балдар, бул кыргыздын улуттук тамактары балдар. Эстеп калгыла макулбу? Ооба.
азаматсың. Бүгін не сүрөттө? Қана кім айтады? Тағы кім айтады? Айта ғой. Не сүрөттө? Кім Марлен айтады? жақсы көреді. Марлен сұрақ қойыңызшы. Марлен. Бешбармак. Бешбармак азамат. Бешбармак та кыргыздын улуттук тамагы. Қана кім айтады? Бұл жақта не сүрөттөрүн көрүп тұрасыңар, эми? Чопочор. Чопочор азамат. Комуз. Комуз азамат. Дағы кім айтады? Майка. Оз комуз азаматсың. Комуз, чопочор, оз комуз. Дағы кім айтады? Дағы кім айтады? Бұл не сүрөттө балдар? Бұл балдар кылкыяк. Кылкыяк. Эльмира. Қана балдар? Дағы кім айтады? Дастан? Улак. Улак тартышып жатыр да. Дағы кыргыздын бийлери улуттук бийге кирет. Дағы кім айтады баланы? Кыз кумай. Кыз кумай азаматсың. Кыз кумай ойыны бизде дагы эми. Жамин атышады. Жа менен атышып атат азаматсың. Балдар ушул жа атышмай, улак тартышмай, би, кыз кумай биздин кыргыздын улуттук оюндары, үрп-адаттары болуп эсептелет. Биз дагы көрөлүбү сүрөт кандай оюндарыбыз бар экенин айтасыңарбы? Жакшы көрөсүңөрбү балдар? Ооба. Ойнойдукпу? Ооба. Аркан тартышмай оюнун ойнойдук, балдар? Ооба. Анда эмесе бир тарапка кыздар, бир тарапка балдар тизилебиз. Келгиле. Бул жака балдар тизилгиле. Эмил, алдыраак тур. Эмил, алдыраак. Чыда кой бак. Ай, тартпай тургула. Мындай жылгула. Оюндун шартын билебиз. Билебизби оюндун шартын? Оюндун шартын азыр түшүнүбүз. Арканы тартышмай оюну балдар. Биздин Балдарда мындай өткөзүп ата-бабадан койдук. келген мурас. Демек азыр кайсыл топ биринчи арканды биринчи топ кайсыл топ тартса, ошол топ жеңет, жеңишке ээ болот. Кана 1 Мына жакка бармачы. Жакыныраак. 1 2 3 баштадык. Балдарыбыз күчтүү болгон жок. Айда келе коем. Кайда кыздар Достук жеңди, достук, э? Достук жеңди деген. Азаматсың. Ана кончабыз достук жеңди. Дагы бир жолу. Бенден кармакчы, бенден. Курдан кармаксам кел. Шарина, курдан. Жок, колун алмаштыр, эми. Курдан эки кол бар. Жок, бирини ишер билсе болду. Күрөш килейби. Күрөш. Azamатсың, келгиле. Баарыбыз балдар. Карагончу балдар бизге ким келиптир? Акыл кара чач келген турбайбы? Кандай супсулусуңар бүгүн? Акыл кара чач, бизде бүгүн конокторубуз келген. Балдарыбыз конокторубузга өзүнүн өнөрлөрүн көрсөтүп атат. Сен бизге куржун көтөрүп келген турбайсың да? Мен жалгыз келген жокмун. Өзүмдүн досум. Куржуным менен келдим. Бул куржун илгертен ата-бабаларыбыздан калган. Бул буюмга, бул куржунга ата-бабаларыбыз өздөрүнүн буюмдарын салып жүрчү. Кана эми ата-бабаларыбыздын буюмдарын көрөлүбү? Ооба! Келе кой Налика. Малика эмне ким? Көрсөтсө, конокторго көрсөтө кой. Бүгүн не бар экен? Мында не тартып Сомоз, азамат дагы. Дагы бир. Боз, азамат. Каттыр
Алтыраак сүйлөгүлө, алтыраак. Көзүбүз жумап, санан алып чыгабыз. Марика, отурабыз. Қана içini açıp көрсөтүп койчу биздин балыкты. Келе кой, Марика. Бул эмне? Көрсөтчү. Ана келчи ойдонобуз. Ана. Үйлөйсүң. Кат үйлөбөй. Соң үндөр чыгат экен, э? Келе кой. Бул эмне экен? Боз үй, э? Кыргыздардын боз үйү. Ана, конокторубузга көрсөтүп койчу, бул эмне экен? Кыргыздын улуттук Эмне? Бала кийип алыптыр, э? Аябай тандалат. О, музыкенге балдарыны кайрасалар, э? Башка бакчаларда да алып барып көрсөтөт да балдарга, курдунун үстүндөгү керектерди. Азаматсыңар карагачы, кандай көп нерселерди билесиңер. Бизге телеп айткан Карагачы, гитарага кандай соонун гитарага айткан, э, балдар? туура айтты го. Гитара. Бул эмне? Азаматсыңар, ай Телебай, сен бизге Бул гитара, бул. Телебай, бул комуз биздин балдарыбыз аябагында көп нерселерди үйрөнүп атышат. Сен да бизге Бул жакта эмне илип турат? Бул жакта жок, бул орун, манты илип турат бул жерде. Телебай, шашпа, Телебай. Жок, шашам мен, жок. Ай, шашпа. Бияка туруп сен андай беттек болбойт. Биздин балдарга тасмал жаят, сен көрүп үйрөнүп алма. Келе кой, Марика менен Марлен. Келгиле. Келип, бул жакта ар кайсы өлкөнүн тамактары бар. Силер кыргыз улуттук тамактарын бизге доскага илип бергиле. Кармак, Азамат, келе кой доскага. Азаматса. Амина көрсөтчү, конокторго эмнени сүрөтүн алдың? Өзүң көрүп ал сүрөтүн. Борсок, Азаматсың. Бакыт, сен эмнени сүрөтүн алдың? Талкан, Бул жерде Азамат. пельмен турат, э? Пельменби бул балдар? Бул пельменби? Балдар, пельмень кыргыздын тамагыбы? Орус Телебайды кармап тур. Дастан Мерим келе койгон. Дастан тандагыла, Мерим тандай кой тамактарды, кыргыздын тамактарын. Гүрүч тамак. Кана балдарга көрсөтчү, балдар карагылачы, гүрүч тамак кыргыздын тамагыбы? Дастан, гүрүч бул кыргыздын тамагы эмес. Кимдин тамагы гүрүч? Орустардын эмес, өзбек улутунун тамагы, э, балдар. Дастан башка тамак алды, ал биздин кыргыздын тамагы эмес. Чак, Азамат. Борсок, Азамат белгиле, э? Телебай, сен көрдүңбү, биздин балдарды адаштырып атасың. Мен адаштырам, мен жалаң балдар. Мен тентекмин да, мен балдар тентекти гана үйрөтөм. Балдар үйрөтүп. Азамат, айдын көрсөтчү, конокторго эмнени сүрөтүн алдың? Нан, тандырга жабылган кыргыздын наны. Азамат, эле кой доскага. Эмнени сен көрсөткен сүрөтүңдү? Каймак, Азамат, эле кой. Балдар, айткылачы, каймак эмнеден жасалат?
Каймакты биз жакшы көрөбүзбү? Каймак балдар сүттөн жасалат, балдар? А сүттү биз кайдан алабыз? Уйдан сүт алабыз, Азаматсына. Дам ким чыгарат доскага? Тасмал жайганы келе кой. Элана келе кой. Элана көрсөтүп эле конокторго сүрөттөрүбүздү айтабыз, эмне сүрөт алып? Сарымай, Азаматсың. Элана, Талкан Азамат келе кой. Айыма келе кой. Сен калчы? Келе кой. Мен сага жардам берем. Ал мен тентек болосузбу? Тентек болосуз да. Мага да мен кош тентек кылабыз. Жардам беребиз биз сага. Келе кой Айыма. Кайсы тамак жакшы көрөсүң, айтчы. Калаган тамагыңды ала кой. Конокторго көрсөтмөйсүң. Келе кой доскага. Азаматсыңар балдар. Акыл карачы эме. Биздин тасмалыбызды карап, даамыбыз тийдире. Балдарыбыз сизге тасмалдайбыздар. Кандай тамак мен алып кетип калайынчы? Жок, мен кетпейм, мен калам. Балдар тентекке үйрөтөм да. Үйрөтүп, сен тентек кылбайсың. Балдар. Ким Азамат? Биз Азаматпыз, Соңу тасмал жайдыкпы? Эми балдар келгиле, биз жанатан бери өтүп, кыргыздын тоолорун, жайлоолорун көрдүк, балдар. Ошону жасап көрөлүбү? Кыздар, тоолорду жасайлык. Бирден кагаз алгыла. Колуңарга бирден кагаз. Келген комузду алып коелу, Балдар биз. Böyle көп той жасайлык, биз. Эми балдар крей болду, Там башка нерсе жасаганда, болдун ойлойм да. Четтерин не жактайбыз, четтерине дагы. Бул тону да жактай кой. Кыздар, кана айткылачы, жайлообузда сууда болобу бизде? Сууда жасайлыкпы? Мен силерге көрсөтөйүн, ошол кагазды алып, бир моундай жерге жаткыла. Бар жок эмес, бир жерге суу кылып агат да дарыя болуп. Азаматсыңар. Эми тоолорубуздун борлоруна чөптөрдү чачайлык, кыздар? Суунун үстүнө чачпагылабыз да, суу, чөптү. Карагылачы кандай сонун тоо жасап койдук. Силерге жактыбы жасаган тооңар? Эми балдарды күтөлү, балдарыбыз кана? Ай, сонун жасагансыңарбы? Козу, кой жасапсыңар, ат жасапсыңар, Сен уй жасадыңбы? Азаматсың эми. Эми кыргызча сүйлөйбүз, орус тил сабагында орусча сүйлөйбүз. Кыздар, биздин балдарыбыз Килелерди алып кол. Койлорду жасады. Сенин эмне бар ден? Уй жасаптың, чоң уй экен. Азаматсыңар, келгиле өзүбүзгө кол чабабыз да. Азамат, балдар, келгиле барыбыз отурабыз, балдар. Такырчы. Эле мунун астынан киргизсең, ташпана. Бери кышайтчы кичине досканы. Кана комузду так. Кана комуз. Азамат, балдар, тура тапканы. Азамат, отура кой. Дагы ким айтат? Эмин, бери кой. Мен айтайын, сен таппай. Мага сен оз комузду тап берчи. Изде оз комузду. Оз комузду издечи. Тура тап, балдар. Азамат. Отура кой.
Bakıt bizge Kırgızdın ulutun kalpağın gösterip taberçi. Kana kalpak. Tura taptı mı da? Azamat bak kalpak. Otur bak. Ne kim? Marlen gel bak. Marlen bizge Kırgızdın baldarı giygen ulutun giyimin gösterip taberçi. Bizim Mırza jigitlerimiz giygen. İzle. Taşpanarım sağ ol izdeyiler. İyi? İzdeyiler. Tura mı balдар? Azamat Marlen. Çok panar. Malika gel bak. Malika bizge bizim apalarımız giygen ele çekti taberçi. İyi, ele çekti. Panarı içine salıp bizde bak. Tura taptı mı balдар? Azamarsın. Bizge dağı. Emil sen çıktın mı? Çıktın mı? Çıkmam kızları. Gel o aynacık. Aynacık bizge değil. Çopa çordu taberçi aynacık. Hadi çopa çordu. Tura mı balдар? Azamarsın aynacık. Otur. Bizge dağı kaldırırken beyimleri yüz göğüp parkin dağı kim çıkar? Amina gel o. Amina bizge Kırgızdın kızları giygen Kırgızdın unutup giyimi gösteriplerçi. Kızlar giygen. Tura taptı mı balдар? Azamarsın. Otur oğlum. Dağı kim çıkar? Yalana gel oğlum. Yalana bizge oğuz komuzdu taberçi. Oğuz komuzdu. Hana oğuz komuzdu. Tura mı balдар? Azamarsın yalana. Otur oğlum. Dağı kim çıkar? Benim gel oğlum. Barış çağız, barış. Benim bizge bozuydu taberçi böyle. Tura taptı mı balдар? Azamarsın yalana. Bakın, sen çıkaracaksın mi? Çıktı. Dağı kim çıkarıyor? Karnı çıktılar mı? Gel oraya. Hayvan çıktı. Ayı maçı açar. Biz diye komuzu taberçisin anneciğim. Komuz kana komuz. Kana komuz. Balдар tura taptı mı? Zaman doğru. Biz diye ayıma gel ayıma biz diye bozuyu taberçi kana bozuyu. Tura taptı mı? Azamatsın. Otur. Azamat. Da sen var bir beyken bular ayta albayıp koy desem sizler ayamay akıldı. Balдар turbaysыңар. Барын айтып койдуңар мага. Ошондуктан мен сенин баарыңарга жылысча таратам. Макулсыңарбы? Азамат. Элана. Эмин. Алтын жылдыз mı? Алтын жылдыз буларга дастан. Айдин ала кой. Азаматсыңар. Айдима. Ала кой. Konuktор менен коштошойлу. Саламатта. Азаматсыңар келгиле. Бар деп. Тайпалыга баралы да. Olça koyuyor ya burada. Көтөрүп жүрөр желегим. Айкөлүм манас кыргызга Алланын берген белеги. Акасаба желеги демекчи биз ийки кезекти биздин кичинекей манасчыларыбызга берсек. Анда эмесе манасчыларыбызга кол чабып тосуп алабыз. Kundan kun atıp kun mezgili geliptir. Aydan ay ötüp ay mezgili geliptir. Oşo kerde ermanas çetge jaşka doluptur. Anın koygon adı çoğ cündü. Çin mana sattın kim bildi. Ey! Sesge jaksı gelgen. Ey! Sesge jaksı gelgende. Durgan çok oldu, güldük kırıs içinde, gündeyten de çok bolcu, karı gelip kanmasa, çırpıp balda çırpıray, katlı kacı da var, gönden cası bu kurat, hey! Naparatı, çon atadım tarada, çotup olsaydı,
Demek kanto. Dağlak vuruldu, bekçileri kaldırdı, sensiz gelgen vuruldu, bu vurultum bolları, çürük vuruldu, vuruldu. Uşucu bağlar kaçırıp, kırlan uğran çakırıp, karada kız yolunda, kara çomak kolunda, bana reyli cenneli, çamur oynap öteli, sekse bağla çarkırıp, bıçık bolup tırkırıp, şaşkan bağlar mındırıp, canlı kalbay dindirip, kaçkan bağlar mındırıp. Kıyma menen sülөгөz, kırgız biyin ürünü. Kızı talı, ömürdü, kız jigitler, bi menen demekçi, biz kийинки кезегибизди биздин татна кайболгон кичинекей бийчи бөбөктөрүбүзгө беребиз. Ал эмесе Bayırkıdan canım bir baktı kızla canım bir başa alıp kırgızdan vardığına mayra bir Gırgır çaptan canınca şırtıp gitse takılmaz Dericilikte şaymışa her birbiriyle karındaş Her birbiriyle, her birbiriyle Her birbiriyle, her birbiriyle Şuntalara takkanay, uçuklara yakkanay Kalkına uçarışka, kaydırumu çapkanay Kandaya da bindura, kolay yürü kokula Çabuk beyiz beyize, çanda sandılar Gülüp gülüpten büyük canı kırpın Canım bana getirdi canımın gücürdü Şabak kuduydu dövüş şanla olsun sırdı bir Çabuk çırak burası muhtar çekti bir gibi Oy yakaladık. Şunlardan takkanay, ışıklara çakkanay Kalkına uçuşta kaydurumu çakkanay Kandaya da bindura, kolay yürü kokula Çabuk beyiz beyize, çanda sandılar Ömürde çalınan, çalınan bir çalından Şak ömürde canık bol, şan çırakta yalınan Gülfümenin yaşarı, kımmalar yaralı Bilim kardeşimiz bir kumarla badalı Şunlardan takkanay, uçuklara takkanay Oy yakaladık. Kaydırumu çakkanay Kanmayan bindura, kolay yürü kokula Çabuk beyiz beyize, çanda sandılar Kanmayan bindura, kolay yürü kokula Çabuk beyiz beyize, çanda sandılar el başkargan kurman jandın ысымы эл içinde аңыз болуп айтылат. Көрпөсөк да эне биз өзү эмгектери көз алдыбызга тартылат демек табиятчыларыбыз үзүндү дайындашкан. Ошого көңүлүңүздү буруп койсок. Келгилеңиз. Kurman Cennet'e hayda. Kurman Cennet'e kabar menен geldik. Не болуп кетти? Kurman Cennet'e Kokonuk'un askerleri Kapçıray'da sağıp ketmişti. Niye var niye yok. Akbal var ekem sizleri de Kapçıray'a geçke albay çıkıp geçsin dedi. Zeynep, kanka olmuşsun, baba gelip kaldı. Ayak başına da cinavlar. Etlereye kandandılar.
Kurmancan'da tımızın kişi çaptırıp. Emniye bizim bal şaka joğa mal beker jönere taştap ketergindey. Bizge dağı mal gerek, can gerek. Gerek. Tura. Soğuşan deseler özüңөр soğuş vergile. A biz keteriz. Кетес. Sen sarımsak, кетели дейсің. Мейлі ата баба қалтырған жерді дұшпанға тепсетіп таштап кетеді. Анда биздин тукумулашка акыбыз бар ба? Окон аскери күчтүү, жаныбыз кымбат. А бирок эртеңки эл азаттыгы, урпактардын бактысы андан да кымбат го. Силер тарап кетербиле? Биз калабыз. Анткени душманды өткөзбөшкө айдан атташып чыкканбыз. Кан манасын тукуму ошентип аркка качат беле? Тизе бүккөнчө тип туруп өлгөнүбүз артык эмеспи? Кыргыздын улуу үчүн найзанын учунда, кылычтын мизинде өлгөндөн артык эмне бар эле? Сен борончу, артка кайтсаң аягыңды кимге таштайсың? Сен Санжарбек, Гүлайымдын кимдин эпегине колдон? Биз силер менен чогуу болгонго аягыбызды байлап келдик. Силер найза болсаңар, биз таш кулатабыз. Жай тартсаңар, жеме сунуп жаныңарда туралы. Өлсөк чогуу бир чоңкурда. Тирүү болсок, бир дөбөдө силерди сүйөп туралы. Кандай дейсиңер? Азатқа аттаналы жигиттер. Манас атанын барбар колдосун. Азатқа! Kızlar Биздин дагы семинарга күбө болдуңуздар. Алгачкы балдарыбыздын ушул мекеним жана мурасым деген кыргыз тил сабагына күбө болдуңуздар. Андан кийин биздин кыргыз тилчибиз, анын методистибиз Зарима Эркинбековна негизи жакын эле келди. Былтыр бир азыраак иштеп анан турмушакка жараша кетип калды. Анан сентябрдын качасында келди жумушка. Сентябрдын Экисинен жумушка келди. 2 айга жетпей ушундай балдарды кайра өзүнө тартып, балдар ушундай даярдап, чоң жетишкендиктерге, чоң чыгармачылыктын чоң изденүү менен иштеп атат. Негизи биздин алгач биздин бала бакчабыз жөнүндө кыскача түшүнүп айтып кетейин. Биздин бала бакчабыз өзүңүздөр көрүп тургандай 2018 жылы былтыр 12 сентябрда ачылыш болуп балдарды кабыл ала баштаганбыз. Кудай буйруса 1 жыл 1 ай иштеп коюп турбуз. Биз ачыла баштаганда эле, ачылып баштаганда эле максат койдук элек. Бала бакчабыздын атын көтөрөбүз. Балдар менен максаттарыбыз көп, максаттарыбыз бар эле, ошонун 20%-ин аткардык деп эсептейм. Дагы алдыбызда чоң максаттарыбыз бар, пландарыбыз бар. Кудай буйруса аман эсен турсак, ошол максаттарыбызга жетебиз деп ойлойм. Анан биздин бала бакчабыз негизи 180 орунга ылайыкталган. Азыр ушул убакта 174 бала келип атат. 28 кызматчыбыз бар. Иштегендер коллективибиз 28 кишиден туралган. Азырынча Кудай буйруса коллективибиз аябай ынтымактуу. Бир жыл болгонуна карабай коллективибиздин баардыгы бири-бири менен бир туугандай болуп, бири-бирине жакшы маанай менен сүйлөшүп, бири-бирин түшүнүшүп калды десем болот. Жакшы жетишкендиктерге жетишип атабыз, бирок муну менен эле токтоп калбайбыз. Дагы көп ийгиликтерди багындырабыз деген оюбуз бар. Анан биздин азыр кыздарыбыздын мунун баары
Курманжандатканы койгон ошо кыргыздын эмесине кирип атпайбы, мурасына кирип атпайбы буларчы. Зарем экөөбүз ойлонуп тойду көрсөтө эле анан жок, бешик той же кыз узатуу деп атам, акыры ойлонуп ушу Курманжандаткага токтодук элек. Кыздарыбыз азамат бизде кылдырбай артист эле болуп калды. Негизи бизде артисттер келген окшойт иштегенчи. Негизи педагогдор өзү артист болуш керек дейт го. Кудай буйруса баары жакшы эле. Эми калган ойду силердин көз караштарыңар менен сиздердин оюңуздарды окусак, ал эмесе азыркы сөздү биздин Эгембердиева Венера Анарбековнага сизге сөз берсек, биздин сабакчы өзүңүздүн мнениеңизди, оюңузду айтып койсоңуз. Бүгүнкү Панфилов районунда болуп жаткан иш-чара Куш канат бала бакчасынын төрүндө баарыбыз сиздер менен бирге жолугушуп отургузганга мен аябай кубанычтамын. Панфилов районунун бала бакчалары аябай жакшы иштерди алып барып келатат деп мен айтсам жаңылышпаймын. Анткени себеби ушул бүгүнкү күн менен Панфилов районунда болуп аткан бала бакчалардын 3-4-4-үсүнө катышып атам деп айта алам. Ар бир келгенде бир жаңы чыгып аткан методдорду көрүп, жаңы алгылыктуу иштерди жууп атканын көрүп аябай кубанычтуу болдум. Анткени Нурулла Жешена менен канча жылдан бери иштешип келатабыз. Анан азыр баарыбыз сиздер менен таанышып көрүшүп отурабыз. Ооба, менин бир ойлорум бар. Сиздерге айтып, анан жыйынтыктап кетүүчү. Бирок мен ойлодум эле, райондун жетекчилери, райондун бала бакчалары сүйлөшсүн, ар бирибиз өзүбүздүн ойлорубузду айталы. Анын аягында да бир ооз сөз айтайын деп. Жакшы иш-чара болуп, нерселерди алып кетсеңиздер болот. Кандай иш-чараларды өткөрүп атат, кандай көз караштар. Кандай сонун күндө ушундай Куш канат бала бакчасына келип, жашынакай семинарга катышты. Чоңкун айткандай, иштегенине 1 жыл 1 ай болсо деле канчалык иштегендери көрүнүп турат. Мына эшигин көптөрүнө дегендей киргенде эле бул жерде иш бар экени билинип турат. Бүгүнкү семинардын темасы ушул кыргыз тилинин 30 жылдыгына арналганына байланыштуу. Темасы мекеним, менин ырысым, мурасым деген. Абдан жакшы максатына бул ар бир нерсенин өзүнүн максаты болот. Ошол максаты мугалим өзү ушул иште атканын аябай далалат кылган аракеттер менен балдар аябай такшалган, жакшы даярдалган, бүт баардыгына жооп берип атат. Мына карачы, баардык жагынан көрсөтөт. Балдар эмнени аткарган жок, эмнени кылышкан жок. Телевизор аркылуу да болуп атат, сүрөт аркылуу да болуп атат, жанагындай шам таш фанат аркылуу да болуп атат. Бул өзү чыгармачылык, жаңы чыгармачылык деп ойлойм мен. Карачы, биздин Курманжандаткабыздын образын кандай берди бул кыз. Ушуну өзүндөй эле болуп турду да, мен ошондой элестеттим да. Апабыз сүйлөп атканда денем дүркүрөп кетти. Карачы кандай, ушу апанын өзүнүн элесин берди. Бул өзү да эме да. Рахмат сага, чоң рахмат. Балдарды интернеттен, жалпы технологиянын заманында ошол нерселерден алаксытууга аябай оор болуп турган учурда ушул нерселерди балдарга бериш аябай керек. Чолпон Назарбековна ушул нерсенин алдыга туура максатты коюп, анан ошону кыргыз тили мыйзамынын кабыл алганына 30 жыл болгонуна байланыштырып, мындай бир алкакта композицияны түзүп өткөргөн, мындай иреттүүлүк менен бул өтө чоң даярдык. Анан мынау бала бакчалар ушун үчүн иштеп жатабыз. Эме туура муунду тарбиялап чыгуу үчүн ошого аракет кылып иштеп жатабыз. Ошол нерсеге Чолпон Назарбековна жалпы жамаатыңар менен абдан чоң салым кошуп жатыптырсыздар. Баарыбыз ошого аракет кылып жатабыз. Эштен Рахат эже айткандай, эштен киргенде эле силердин маанайыңар, силердин сыртта келбетиңердин баардыгы тең аябай дароо бизге жакшы маанай тартууларды. Анан могул жердеги жанагы көрүнүштүн баардыгы тең. Биз балдар эмес, бизди кошо тарбиялады да.
биз кошо ошодон көп нерсени алдык. Ошон үчүн сиздерге чоң рахмат. Атайын могу семинарларга даярдык көрүүдө аябай чоң эмгек талап кылган. Ачылышына бир келдик элек, ошондо экинчи жолу келип атам. Ачылышынан бери аябай көп өзгөрүүлөр бар экен. Ар бирине көз токтотуп, ар бирине бир нерсени кароого болот. Ошондон да алдык. Иштеп атабыз, дагы деле көп нерсени үйрөнүшүбүз керек болот. Дагы деле улам бир нерсени алып атабыз. Ошого сизде ала турган нерселер көп экен. Ал үчүн сизге чоң рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу семинардын катышуучулары. Бүгүнкү сабак боюнча айтып кетсек, бүгүнкү сабак мекенин жана муңасын деп айтылды. Сабак максатына жетти деп ойлойм. Анткени дегенде сабактын өзүнүн структурасынан чыккан жок. Өз структурасы менен өттү. Биринчи эле комузчулар менен жагымдуу маанай түздүңөр, балдарга жылдызча берилип уюштурдуңар. Андан кийинкиси сабак өзү темасы менен өттү. Өткөндөн кийин сабакты физминутка, балдарга аркан тартышы менен физминуткаңарды өткөздүңөр. Андан кийин бышыктоодо акыл карачаш келди. Телебай тентек менен сабагыңарды бышыктап максатына жеткиздиңер. Андан кийин жыйынтыктаганда эң аябай сонун болду. Таш фонарь менен өзүңөрдүн сабагыңарды жыйынтыктап ойлойм, сабак максатына жетти. Сабак толугу менен көрсөтүлдү. Убагы менен дагы ашкан да жок, кемиген да жок. Bizde жаңы ачылган сайт бар эле. Биринчи келип атат. Мадина биринчи впечатление айтып койду. Бүгүнкү эң биринчи семинарга катышты да. Эң биринчиден өзүңүзгө жана чын ден соолукту билебиз, кандай баглаш керек. Экинчиден жамаатыңа мына молодцы азаматтар. Эң башы баягы мындай топ сүйлөйтү. Ошо чакырып коюлат. Келиңиздер. Мындан эме баягы ачылгандан баштап эң биринчиден биздин мэрияга чоң эмебизди айткыбыз келет. Мына кайрылыктар туруп калгычы. Биз мына 3 садик ушу мэриябызга аябай чоң рахматыбызды айтабыз. Биздин район отдел образования рахматыбызды айтабыз. Нуриле эжекебизге апабызга бир жагынан ыраазычылык кылабыз. Ушундай татынакай биздин балдарыбызга сонун тарбия көрө турган мекемелер ачылып атат. Бул ойлойм биздин райондо эмес, даже могу областьта дейли мен айтпайын, тиги республиканын алдыңкы садик десек, болот, келиңер кол чаап коелу. Баары суктанабыз, эмне дегенде бул кызым окуучу. Биякта мына родительдерим бар, бүт бардык мендер. Моерде көп ушунчалык мен өзүмчө мына эртең пенсияга кетем, кетсем спокойно кетет экен. Эч кому бербейт, кечирип койгула. Арада орусча сүйлөп жүрөм мен. 10 жылдан бери кыргызча жакшы үйрөнүп кеттим, кечирип койгула. Мен ал үчүн менен всегда мне стыдно, но үйрөнөйүн. Чолпон Назаровна, сабак жөнүндө эчтик айта албайм. Башы да болду, ортосу да болду, аягы да болду. Аны баары спецбиз билебиз, Зарина жакшы айтып кетти. Силерге ийгилик, өзүң айткандай ашуунун бери четиндесиңер, чокосуна чыга элесиңер. Үстүнө чыккыла да ошо үстүндө көп жылдар кармалгыла. Ошол эле. Суксулуу кыздар бар. Көбү бала чакта иштеп, анан бияка ачылганда бияка которушкан да. Ошондой тарбиячылар бар дейбиз. Сизге рахмат. Зарина кетип калганда аябай кайгырдым. Эмне болобуз деп, анан барып эле кайра кетип калганда аябай кубандым. Эми Зарина ишиңе ийгилик, Чолпон Назаровна коллективи менен аябай жакшы иш алып барып атасыңар. Берге жакын болуп мен бат-баттан келип жадагатта салым окшойт, буларды эмне болдуңар деп эле келе берем улам. Анан эми баары переживать этесиң да, жакшы өтсө экен деп. Анан кийин атайын Венера Анарбековна облустук билим берүү бөлүмүнүн башчысы, ошо бизди курировать этет Антоновский райондо. Анан аябай бизге каяка барбасак да, ошо бизди сүйлөгөнгө аракет кылат да, ошо канча областной семинарлар барабыз, бирок бизди дагазалап ошол жактан да айтып чыгып кетет такат. Анан ишиңерге ийгилик, сабагыңар максатына жетти.
Колду ұстауы. Өзіңер жұмыс қандайсың? Батардан Алпактуу, дактайлык, кыргыз тилге сыйынайлык, дактайлык, кыргыз тилдей сөзүбүздү байытып, кыргыз тилин даңазалап, даңктайлык демекчи, биздин биринчи семинар тренингибиздин башын биз макал менен баштайлы. Бирок силер макалды айтпайсыздар, макалды табасыздар. Бул жакта сүрөттөр көрсөтүлөт, ошол сүрөттөр макал менен байланыштуу. Анда эмесе көңүлүңүздөрдү сыналгыга бурсаңыздар. Бул биринчи сүрөтүбүз. Ойлонуп эмне макал, кыргыздын макалы, улуттук эшигин көрүп энесин көрүп кызын ал, эшигин көрүп төрүнөт. Туура жообун көрөлү. Эшигин көрүп төрүнөт. Кыз үйдө кыл жатпайт деген турат экен. Анасын көрүп мени сөзсөт, эжесин көрүп сизди сөзсөт. Туура болду? Туура жообун көрөлүбү же дагы айтчу Чокочор. Дагы айтчулар барбы? Ай бирини көрсөтмөйсүң. Сиздерчи? Каттакты кошуласыңар, э? Кошулабыз. Кошулар тобуна кошулушат экен. Айкесин көрүп биңи сөзсөт, эжесин көрүп сиңдесөт. Кийинки макалыбыз Бата менен жер көрүп жагылып менен дагы кандай варианттар? Абийир тапса баласы атасына бак конот. Бул сүрөттөр кандай макал? Чоңгочо, дагы сиздердики дагы жолуңар, сиздерге көрсөтпөйт. Дагы жооп барбы? Акыл жаштар. Дагы барбы? Жигитке 80 euro аздык калат деп Чокочор командасы айтты. Көрсөтөлүбү жообун? Адамдын акылынан байка, даракты жалбырагынан байка. Алтын жерден чыгат, барден чыгат. Нече шпарга кол беребиз деп айтып. Алтын жерден чыгат, батыр элден чыгат. Так, Бозуй командасы. Алтын жерден, батыр элден. Бул кандай макал? Останется до трохов. Кыргызча которгула башчасын. Жакшы адамдын аты калат, жаман адамдан эмне калат? Эмне сүрөттөр отурат? Жакшы адамдан ат калат, жаман адамдан ат калат. Жакшы адамдар ат калат, жаман адамдар ат калат. Келгиле көрөлү, комуз командасы да айтты. Жакшыдан ат калат, жамандан ат калат. Бул эмне макал? Вазир жакшы, хан жакшы, аял жакшы, эр жакшы. Кыргыз эмес, кыйшыйып, калпак кийип, каада салтын, калкынын унуткандар демекчи, биз кыргыз болгондон кийин өз дилибизди, үрп адат, каада салттарыбызды унутпай жүрүшүбүз зарыл. Анда эмесе биздин кийинки кезегибиз тапшырмаларга. Бизде баракчалар, бул баракчаларды 4 топ тандайсыздар. Бул баракчалардын ичинде кыргыздын улуту болгон тапшырмалар бар. Ошол тапшырмаларды бизге аткарып бересиздер.
Алтындын жеринен такынтып айдан саламды. Салсуулап биз дагы саламдашып алалы. Семинарга келгендер кызыктуу оюн салалы. Кана эмесе курбулар акыйнекти баштайлы. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Акыя, Ата бабадан келе жаткан ал жай сурашып талабы, алган сөзүн башатын амандашып алалы. Салам айтып жалпыга, салам айтып алалы. акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Орундалып ой тилек. Тик турабыз бет-бет. Ата-андаш тобу эмне дейсиңер? Айтышалы акыйнек. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Акыйнек айтуу эзелтен элибиз кыргыз салт экен. Акыйнек айтып өрөрдү бабабыз кыргыз нак экен. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Узунду кийип ууздайбыз, кызылды кийип кыздайбыз. Чакчаңдабай жүрүлөп, башыңарды туздайбыз. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Козу карын быжырайт, жамгыр жааса себелет. Кыздар жөнсүз ызылдайт, биз коебуз тебелет. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Жакын бекен ай, алыс бекен ай. Ушул турган кыздардын ичи толо май. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. ала тотой заңкайган, ушул кыздар даңкайган. Кызга чачың таралбай, кыздардын ара аксайган. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Суунун башы суайман, сурабаймын Кудайдан. Силердей осеке кыздарды жасап алам ылайдан. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Kelime aytıp şükür de baykın turgan kırgız til. Jaman sözü çurultpay, gücü dağı kızıl til. Sögü жоқ suda yakkan, artta taksa soğuk til. Акыя, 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 акыя. Акыя, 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 акыя. Кен байлыктуу жерденбиз, өзүбүз чечен элденбиз. Өнөрлүү куштал менен душмандарды жеңебиз. Акыя, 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 акыя. Bismillahirrahmanirrahim. Yerilgen gelinimiz uçumuzdu ulap, tukumuzga tukum koşup koşkodoy uğutörü oçuradi. Ata-babanın saltı menen oşo çürpöbüzdü beşikке salып alalım. Ay gelin, al gelin balаны. Bismillahirrahmanirrahim. Алас, алас, ар баледен калас, жамандыктан алыс болуп жакшылыкка жаңаш. Ата-бабанын ырымы менен, ата-бабанын бизге калтырган салты менен ушул бешигиңе жата кой. Жаратканын жалгасын. Ума энем колдосун, келе чүкөн. Эми байбичелер карап тургула. Омбу
ушул чүкөнү келин бала сүйөң айтып тештирип туруп мына бул жерине сымарып тагып кой. Колдоктору жибектей жумшак болсун. Балабыздын ден соолугу темирдей бекем болсун. Gelin bala. Bismillahirrahmanirrahim. Жаратканын жалгасын, майынем колдосун. Ачык болсун эшигиң, ачык турсун бешигиң. Жылуу жумшак жайлуу болсун бешигиң. Келечекте Манас атаңда эл кургон, жер кургон. Манас атаңда эл кургон, жер кургон. Баатыр улуу бол, Бакай атаңдай акылман улуу бол. Өчүрбөгөн кыздуу бол, жерге жийиктүү бол. Gelin bala. Çok beşikte alıp cügünüp 3 çiret cügün gününde kalı yerinde ver. Bala. Kaçandır bir akılman karya oldu. Anın jet uğulu bolğan eken. Alar bir-birini ukpay, ıntımagı jok. Bir-birinden daima uruşkan baldardan boldu. Alışkan karya balдар. Балдардын ынтымагы жок. Күнүгө урушуп, күнүгө чырчатак менен жүрүп чыккан. Акылман каря балдарын көп отуруп, аябагандай дейт. Дейт, акылман каря тоого, далага барып, тоого чыгып деп келет. Деп келет да, балдарына мындай деп айтат. Ана балдарым, мен силерди сынап көрөйүн дедим. Могу тоолганы сындырып көргүлөчү. Сынбайт го. Мына балдарым, силердин душманыңар өтөлө көп. Ушул тоолгадай эң мына бирлерин сындырып көргүлөчү. Балдарды бирден тоолгу сындырган жыгашталат да, бирден тас-тус этип, арыдан бери сындырып ташташат. Ошондо абышка балдарына нускалуу сөз айтат. Ана балдарым, мени билетчи. Мына балдарым, жараттан бери мен силерди сынап көрдүм. Душманыңар өтөлө көп. Жанагы тоолгудай чоң тоолганы сындыра алгандай бирден берсе мына сындырып койдуңар. Эгерде баарыңар ынтымагы жок, эки-бирден урушуп, бириңер укпай, ынтымагы жок болсо, душманыңар силерди бир тоолганы сындыргандай сындырып коет. Ошон үчүн жанагы чоң тоолганы сындыргандай, сындыра алгандай чоң бирге ынтымакта болсо, силердин душманыңар сындырмасын, эчтеке тие албайт, эчтеке кыла албайт. Ошон үчүн ынтымактуу болгула балдарым. Ынтымактуу болобуз. Көп узабай абышка өтүп кетет. Балдары акылга келет. Бирдик менен оокат кылып касташкан душманды жеңип, балдары ынтымактуу жашашат. Тапкан байлыктарын бейбечараларга бөлүп беришет. Ошондон бери ырыс алды ынтымак деген сөз кала берсе экен. Балдар чопо-чопо турмаш, балдар кем топулап келип Тилик барда, сулуусунда улуусун. Тилди бакта,
абышкан да куруучуң. Эне тилде сайрап турсак, биз дагы тилиң менен сен бийиксиң, улусуң. Биздин кийинки кезегибизде сиздер ар бириңиздер боз үй тобу, чопочор тобу, комуз тобу жана калпак тобу сиздерге азыр буюмдарды беребиз. Ошол буюмдардан өзүңүздөрдүн тобуңуздардын атын колуңар менен жасагыла. Бул жерде кагаз да бар, кийиз да бар, карандаш, баардык нерсе бар. Айтор. Кайсы буюм менен жасайсыздар? Ал өзүңүздөрдүн ыктыярыңыздар. Көңүл бурабыз кыздар. Ошо бул кыргыздын улуттук аспабына кирет. Кыргыздын улуттук аспабы комуз. Комузду илгертен ошо ата бабаларыбыз жетип келишкен, боз үйдө отуруп. Эмнеди айтышкан? Комуз сынды ыры жок, көңүл сынды сыр жок дегенде бул комуз менен айтышып келишкен. Акындарыбыз, ата бабаларыбыз азыркы учурда биз өзүбүз да колдонобуз ушул комузду жашообузда. Ошол. Рахмат çok. Komuz менен биздин ата бабаларыбыз сөзгө чебер болгон да. Бардык философиянын баары кыргыздардын макалынын сөздөрүнүн ичинде жатат да. Комуз менен да мен кошумчалап коеюн силерге. Комуз менен адам каламчысы ичиндеги оюн гү аркылуу билдирген да, гү аркылуу. Чоң эмеси касиети бар комуздун да. Бирок кылып ойлошебиз керек да мейли. Рахмат сиздерге. Кыздар, рахмат. Аппликация сабагынан мисалы үчүн балдарга калпакты биздин кыргыздын улуттук баш кийими калпакты таанытып үйрөтүп ушундай аппликация сабагынан ушул калпак жасап мисалы үчүн ошондой эле кол өнөрчүлүк сабагынан пластилинден жасап алсак калпакты балдарга сабакта ушуларды үйрөтсөк эң соңунда биздин улуттук кыргыздын баш кийими биздин Кыргыз Республикасында акыркы жылдары мына калпак күнү белгиленди. Мисалы 2012 жылы 5 мартта жылына ошол жылы кабыл алынган калпак күнү. Жылына ушул 5 мартта биздин мамлекетте калпак күнү белгиленди. Ошондой эле кагаздан ушундай калпакты жасайбыз. Рахмат болсо Artık biliyoruz ki kızımızın yaşasını verip, boz yüzün tülü olup, Emeğizke yarışası konak, kaldak boz yüzü lavgadı. Bu var, ekti olup da giyiz boz yüzü.
Ак божүй болот, той божүй. Анан биз берден эми божүй тигилгенде биринчиден кыздар жакшы жайлуу жерде, тамдачы жайытта, же үйдүн жанына дагы жайлуу жер тегерек жерде болсун деп ошон үчүн биз кошуп койдук. Чыгарма, кыздар чоңуп калыптырбыз. Аябай. Токтун албады. Эми божүйдүн өзүн айтсак, бул даже азыркы убакта чет мамлекеттен келгендер аябай кызыгып атышат. Эмне дегенде экологически таза кийизден жасалган нак биздин кыргыздын божүйлөрү болсо кийизден божүйдүн өзүн жасаган баарыбыз силер билебиз, эми дагы бир айтып кетейли. Тиги киргенден баштап божүйдүн эшиги дайыма ылдыйраак болот экен. Эмне үчүн ылдыйраак болот экен? Адам божүйгө кирип баратканда жуунуп башын ылдый басып кириш керек экен. Анысы эмне дегенде илгерки божүйлөрдө көбүнчө төрдө аксакал, чалдар, апалар отуруп экен, ошо киргенде эле таазим этип, баягы ошону азыр ойлойм да, үйлөрдүн эшиктеринде ылдыйраак койсок жакшы болот. Анан кийин божүйдүн керегеси бар. Бул деген баягы жерге аябай жакшы турсун деп, биринчиден бул адамды дагы ошо коргоп турган нерсе экен. Кереге деген баягы керек нерсеге көп жарай турган эме экен. Багыштары дагы керек экен. Божүйдү ушунчалык биздин ата-бабаларыбыз ойлонуп жасаган нерсе экен. Ууктары өзүнчө жана 40 угу бар экен. Бул баардыгын кармап турган. Бунун духовный эмеде дагы аябай күчтүү. Азыр божүй жөнүндө мен да аябай кызыгып өзүм лично окуп эметип атам да, абдан күчтүү экен. Биздин ата-бабаларыбыз ушунчалык туура ойлоп, эмне дегенде тоголоп, бурчтары жок. Эч качан бурчтуу үйлөр бурчта чогулат дейт, жана жакшы эмес нерселер. А божүйдүк эч качан андай болот экен. Үстүндө түндүк дегенде күндүз күндү көрүп турат экен, түнчүндө айды көрүп турат экен, жылдыздарды көрүп турат экен. Ата-бабаларыбыз ошо түндүн түндө даже ошо божүйдө жатып эле ошо өйдө жакта ала менен баягы эме боло берчү экен, байланыш көп нерсени өйдө жактан алат экен. Анан кийин божүйдө киргенде оң жагы, сол жагы бар. Сол жагы эркек, аялдардыкы. Оң жагы кандай? Сол жагы эркектердики, оң жагы аялдыкы. Киргенде эле сразу биринчиден баягы аял затка эмне керек нерсенин баары илинет. Эркектики өзүнүкү, өз жагы, төр жагы баягы конок келген төрдүкү экен. Баягы жүк чыйлат биздики. Дагы эмнени айтып кетсе болот? Сырты, баягы кийисибиз дагы таза, сырты оймо. Оюндар дагы ар бир биздин оюндар жөн эле эмес да, бул жөн эле зор орнамент эмес. Бул сактоочу, коргоочу эме нерселер экен. Жөн эле бул любой оюнду эле мынтип таап койбойт экенбиз. Азыр деле биз оюн деле таап атабыз, бирок ар бир оюндун өзүнүн түпкү нукра эмеси бар экен да, сактоочу мааниси бар экен. Малдан, жандан ар түрлүү. Ошон үчүн божүйүбүзгө азыр бир эмелерге кошумча кылып кетейин. Жакында эле передача болуп, бир французду көргөздү, бияка келип көрүп, божүйдү көрүп ушундай суктанып, өзүнүн эмеге Парижге алып кетиптир. Өзүнүн Чокочу орталыгына кезек берет. Биздин семинарыбыздын аягына келип жеттик окшойт. Рахмат силер катышып бергендериңизге. Силерден дагы сиздерден турган көп нерсе жасадык. Кабак жасагандар, чокочор жасагандар азыр баарын алып коюп атабыз. Биздин Сарбудай буюрса өз сабактарында балдар менен кошо жасаганга үйрөнүшөт. Анда эмесе азыркы сөздү Панфилов райондук минбери бөлүмүнүн башчысы Кашкеев Бактияр Тапалыевичке берсек. Урматтуу коноктор, урматтуу биздин балабакча жетекчилери, тарбиячылар, сиздердин бүгүнкү күнүнө өтүп жаткан
семинар дейбизби, же бала бакча жетекчилеринин бир жыйыны дейбизби, семинар деген эме болот го, кыргыз тилдин 30 жылдыгына, кыргыз тилинин мыйзам кабылганына 30 жылдыгына аралап жаткандан кийин баардыгы кыргызча кылганга аракет кылалы деп атабыз. Семинарды жыйын дейбизби, же ушундай бир эме өтүшүбүз, анан кийин не дейбизби? Бүгүнкү семинар аябай жакшы өтүп атат дегенге билебиз. Бала бакчанын семинарына биринчи жолу катышып аткан. Буга чейин сиздердин иш-чараңыздар Кайгылуу шаарда бир 2 иш-чарага катышкан. Балдарды карап отуруп, жаман орусча сүйлөшкөндөн кичине ой болуп калды да, биздин балдар кыргыз тилин унутуп баратат. Бүгүнкү мынакей семинарда көрүп, биздин балдар кыргызча, кыргыздын тилин, кыргыздын буюмдарын, кыргыздын салт санасын үйрөнүп, жакшы тарбияланып жатат деген ойдо болдук. Не дейсиз ушу? Сиздердин ишиңиздерге ийгилик, бала бакчадан жакшы мыкты биздин уулдар тарбияланып өсө берсин. Жаман жумушка чоң ыраазычылык, жанагындан бери отуруп биз дагы көп нерсени үйрөндүк. Ошентип отуруп билбеген нерселерди билдик дегенде жалаң эле балдар эмес, жетекчилер да, бала бакчалардын жетекчилери да, тарбиячылар да көп нерсени үйрөнүп болуш керек менимче. Билбегенден билбегенге өтүп, ошон үчүн ыраазычылык сиздерге ушундай ушул бала бакчаңыздар өргөн өсүп, мынакей жерде Чүй облусунан келген өкүлүбүз Кудай буйрса энди жакшы облустук деңгээлде, республикалык деңгээлде чыгарып ушул көргөзсөк деген ой болот. Ушул не дейбиз, баарыбызга ишибизге ийгилик, мынакей кыргыз тилинин мыйзамын кабыл семинар кут болсун, ден соолук, ийгилик, ар бир бала бакчада ушундай иш-чаралар боло берсин. Чакырыңыздар, биз дайым барып биздин райондо билим берүү бөлүмү өсө берсин, өссүн, балдарыбыз мыкты балдар болсо. Эгерде ушундай тарбия берип, ушундай өстүрүп, мектептерге өстүрүп, мектептерден дагы тарбиялап өссө, бизден жакшы балдар уулдар чыгат деген ойдойбуз. Коноктор келгениңиздерге чоң рахмат. Ошол анда эмесе кийинки сөздү Панфилов райондук мамлекеттик администрациясынын социалдык бөлүмүнүн жетектөөчү адиси Абдулдаева Фарида Арстанбековнага берсек. Саламатсыздар. Мен абдан кубанычтамын ушундай иш-чарага катышып атканымачы. Ушул азыр кыргыз тилинин 30 жылдыгы деп аябай басым жасалып атат кыргыз тилге. Ошол чоң назарына рахмат ушундай иш-чарага. Абдан ыраазы болуп атам ушундай биздин райондо абдан кыргыз тили ушундай сонун салт санасын көрсөтүп ушундай иш-чара өткөрүп жатканыңыздарга, ошо сиздерге ишиңиздерге ийгилик. Ыраазымын. Кийинки сөздү Панфилов райондук элге билим берүү бөлүмүнүн райондук усулдук билим берүү башчысы Өзбекова Нарымкүл Асанбековнага берсек. Саламатсыздар, урматтуу бүгүнкү ушул жыйындын катышуучулары, семинарда кыргызча сүйлөсүп атпайсызбы? Анан кийин айткандай эле мамлекеттик тилдин 30 жылдыгына карата район боюнча көчөнү жалпы билим берүү мекемелеринин арасында бизде райондук эмес, областтык деңгээлде көчө иш-чара өткөрүлдү. Анан бүгүн болсо ошо мектепке чейинки билим берүү мекемелеринде райондук деңгээлде өтүп атат. Ошо райондук деңгээлге биздин дагы Венера Марковна атайын келип ошо катышып кетип аткан сизге да ыраазычылык эле. Бизде ушундай иштер жүрүп атат. Мынакей бул менен биз эмнени айта алабыз? Баягы өсөр өзүн сыйлеттечү эле, анан кийин баарыбыз тең кыргыз болгондон кийин, ошо Кыргызстанда жашап тургандан кийин сөзсүз түрдө биз өзүбүздүн баягы үрп адат, каада салтыбызды, тилибизди, динибизди сактай турган биз болобуз да. Эгерде өзүбүз ошо каада салт, тилибиз, динибизге маани бербесек, анда биз анда кыргыз болуу анда кыйын болуп калат да. Ошон үчүн бүгүн Куш канат бала бакчасынын жетекчиси Чолпон Назарына, сиз жетектеген ошол жамаат, биринчиден силерге аябай толкундануу менен ыраазычылыгыбызды айтабыз. Анткени бир нерсени ошо мындай
баштап анан кийин ошо иш чараны өткөрүш өтө кыйын болот. А баягы бүткөн ишти барып көрүп анан сындап сынайтыш оңой нерсе да. Ошондуктан өзүңүздөр күбө болуп аткандай эле мына 1 жыл болду ачылган, 1 жыл аз убакыт болду да. Анан кийин биз дагы такшалышыбыз керек, анан кийин көрүшүбүз керек, анан биягыбызды оңдошубуз керек. Биз даяр эмеспиз. Райондук деңгээлде биз семинар өткөрүүгө мүмкүнчүлүгүбүз жок деп койсо деле болмок. Анткени буларда андай мүмкүнчүлүк деле бар болчу да, жаңы ачылгандарга мынтип чоң деңгээлде өткөрүүгө ушундай өзү болбойт да. Бирок ошого карабастан да көрө болсоң уга чечен болосуң дейт да. Ошондуктан ошо аз убакыттын ичинде ачылса дагы баары бир деле ошо бул семинардын өткөн максаты көрсөтүп, анан кийин кайра бирөөдөн көрүп ошону мындай кемчиликтерибизди угуп, мындан дагы өсөлү деген максатта болот да. Бул эжелер да ошо биз ошо мындан дагы өйдө жогорулайлы деген максатта ошо өткөрүп атышат болуш керек. Кудай буйрса, ишиңиздерге ийгилик болсун. Сиздер тарбиялап өстүргөн балдарыңар ошо бала бакчаны бүтүп, мектепке барганда дагы ошо мектепте ушу бала бакчаны бүтүп келген мыкты балдар келди деген балдардан болсун. Жамаатыңызга ден соолук, өзүңүздөргө чыгармачылык, ийгилик. Анан кийин ошондой деңгээлде семинарларды өткөрүп жүрүү. Бүгүнкү семинарлар абдан жакшы беш. Коноктор, азыр жыйынтыктоочу сөздү Чүй областынын ушулдук билим берүү бөлүмүнүн башчысы эжекебиз Эгембердиева Венера Анарбековага Качан деле болсо саламдашып берген жакшы. Баарыңыздар менен саламдашып отурганга дагы бир жолу кубанычтамын. Бүгүнкү иш-чаранын баштан аягына катышып биз аябай жакшы бир ойлордо болуп атабыз. Бул деген жана сөзүмдүн башында эле башын камтып кеттим. Панфилов районундагы биринчи эле бала бакчадагы биринчи эле иш-чара деп мен айтпаймын. Анткени себебим сиздердин ар бир эле бала бакчабыздарга катышып келатам. Бул сөздү мен дайым облустан дагы республикадагы кайсы барган жыйындан дагы тартынбай айтканга сиздер үчүн мен мындай тартынып калбайм. Анткени себеби чын эле ошондой иш-чараларга катышып жүрөм. Анан убакыт алып келем да. Анан кечээ күнү эле Бактияр Табылдиевич сизге эң башынан ыраазычылык билдирип кетем. Жылдын башы эле, окуу жылы жаңы эле башталды дебей туруп, облустук деңгээлде чоң бир иш-чараны мойнуңуздарга алып, облустун деңгээлинде бардык 8 райондун башын кошуп туруп, мектептин деңгээлинде бир чоң иш-чара көргөздү. Ал иш-чарада кечээ өзүнчө баа берилди, өзүнчө ал жерде балдардын эмгеги, сиздердин райондук деңгээлде иштеп жаткан мугалимдердин ошол бир мектепте камтылган иш-чаранын жүрүшүн көрсөтүп, айкындап ачып бере алдыңыздар. Бул деген аябай жакшы нерсе да. Эгер ошол бир күндүк болгон иш-чарада эле сиздердин көрсөткөн иш-аракеттериңиздер, ар бир элементтерди камтып берип аткан бардык көргөн жакшы иш-чаралардын эми баары болбосо дагы бир теңинен көбү дагы күндө сабактарда колдонулса, сиздердин районуңуздан чыккан жакшы окуучулар чыгып, Кыргызстандын бир жак чекесин чойгон билимдүү жаштарыбыз көбөйөт деген ишеничтебиз. Ошол ишеничти сиздер кечээ көрсөтө алдыңыздар. Райондук билим берүү бөлүмүнүн адистерине бул жерде тикесине тик турду, нарын Асанбек мына баштан аягына чейин мойын алып өткөрөбүз, коебуз деп метод комитетинин ишин көрсөтүп алды. Райондун деңгээлинде сиздердин ишиңиздер райондор арасында бир тепкич болсо да алдыга жылды деп ойлойм да. Район деген Панфиловский район тек жакта алыбыз анан кете албайбыз деп айтканда келгенде эми баарыңыздарга алыс болсо да алыс дебей бардык чакырылган коноктордун бири калбай келди. Бул дагы сиздердин райондорду сыйлагандык деп эсептейм. Ийем болсо болуп атыптыр, эми алыс районго барганда эмнени көрөт элем деп койбой, баарына ушунчалык кызык болду. Анан ал семинардын коюлган максаты мындай болду да. Эми бул мектеп менен бала бакча тең жүрөт да, ошон үчүн бул жерден айтып кетпесек, сиздер менен дагы кайсы жерден жолугат элек, ошо айтып кетиш керек болуп атат да. Ал
мектептин семинарын коюлган максаты мындай болчу. Сиздердин райондон бала бакчадан ушундай билим алып баргандан кийин балдарды сиздер мектепке өткөрүп бересиздер. Бала бакчадан фундаментти жакшы алган балар мектептен деле андан кийинки тепишке түшпөй бир тепиш өйдөгө жылгысы келет. Ошондой эмгек иш-чараларын алдым. 2019 жылы сиздердин райондон биринчи орунду алып чыккан Баяз Төлөгөнов деген бала биринчи облустук деңгээлден жыл мугалиминде өзүнүн эмгегин көрсөтүп алды. Өзүңүздөр билесиздер, эми райондук деңгээлден өткөндөн кийин облустук деңгээлде аябай катуу талаш тартыш болот. Ошол нерсени ошол бала сиздердин райондон атын чыгарып, желегиңиздерди көтөрүп көрсөтүп бере алды. Анан ошондой жеңишке жеткенден кийин өйдө тартыш болот да. Жаш эле бала кандай эле биринчи орун болуп калды, же кандай күч менен болуп калдыбы, же эмне деп башка жакта кандай болсо болгондур, эми бизде баары эле мүмкүнчүлүктөр болуп кетиши мүмкүн да. Анан ошол сөздөр көп боло бербесин. Ооба, биринчи мектепти барып көрүшсүн деп ошол бала өзү дагы сабак өтүп берди. Ошого баардык райондор көп болуп кетти. Бул да болсо билим берүү бөлүмүнүн салган салымы. Анан бүгүн сиздердин тоюңуздордо, сиздердин эсиңиздерде отургузганга байланган иш бул. Биз айта турган, биз баа бере турган баардык сөздөр айтылды. Мен ошол сабактын жүрүшүнө көргөн азыр баарыбыз көрдүк. Көп айтпай эле, көп токтолбой астын айтып кетейин. Короңуздарга келгенде, кородон эле эшиктен киргенде эле бул жерде чын эле чыган жакшы, өзүнүн жумушун сүйгөн жакшы адистерди келип айтып кете алабыз. Анткени себеби эсиңиздерден киргенден баштап эшиктөрдүн тазасы, сиздердин иштеп аткан кыздардын, тарбиячылардын өздөрүн алып жүрүүсү, басым туруму, балдар менен жасаган мамилеси, эң жөнөкөй эле ошол биздин группага киргенде бир бурчта турган ар бир китептин коюлушу, бул деген көрүп жүрүп турган кишиге, көрүп жүргөн кишиге билинип эле калат. Ошол элементтердин баарын эске алып, бул мектепте сиздин эмгегиңиз чолпон Турдуназарына жакшы эле салым салып, жакшы иштеп атканыңызды көрсөтүп турат. Ушундай эмгектен тайбаңыз, ушундай өзүңүздүн иш-чараларыңызды өткөрүп, мындай коллективди чогултуп, билген билимиңиздер менен бөлүшүп, камыздарды сала бериңиздер. Анан Бактияр Табылды сизге айтат элем, Панфилов районунан мектептен бир окуучу чыгардыңыз, сиз жагы эле келсеңиз дагы учитель годага чыгып кубанып турган учурубуз. Буюрса бала бакчадан, эми бул бала бакчаны деп мен азыр айта албайм, анткени сол бир жолу көрүп, бир көргөнгө жан берет дейт. Анан кийин бала бакчаларыбыз жакшы, бала бакчаларыбыз жок эмес. Буюрса эмки жылкыга аракет жасап, облуска сүйрөйлү, анан ар жагындагы жашоо жумушубуз көрсөтөт. Ушундай бала бакчаларыбыз бар. Буюрса ошону дагы мындан ары ишке ашыралы. Анан ошо 3-4 сайтик бар деп бекер айткан жок. 3-4 сайттын ичинде сиз да бүгүн кошулуп отурасыз. Ушул сайттердин ичинен бирөөсүн сүйрөйлү, чыгаралы, көрсөтөлү, биз өзүбүз эле көрүп, өзүбүз эле иштеп, өзүбүз эле сүйүнөлү. Башка облустун деңгээлинде, анан мүмкүн болсо республиканын деңгээлинде да башкаларда көргөнгө мен сунуштайт элем. Сиздердин эмгек жамаатыңыздарга айта турган сөзүм, ден соолукта болуңуздар, аман эсен иштеңиздер. Алдыңыздарга келген окуучулар сиздерге билим алабыз деп келет, биздерге билим алабыз деп келет. Ошол өзүңүздөр билген билимиңиздерди аябай тартынбай барыңыздар таркатып, балдарга мындай жоопкерчиликтүү мамиле жасайлы. Анткени себеби бала бакчадан алган эмгек бул жаш балдардын башы мондай бир губка сыяктуу нерсе болот да. Эмнени укса дагы, эмнени көрсө дагы ошону сиңире алат. Сиздер бала бакчада мен мындай китептерге эле бирок облустун атынан дагы кошумча болгон топтарыңызга коюп билим ала бериңиздер. Семинарыбыз бүгүн жыйыныбыз аягына чыкты окшойт. Сиздерге аябай чоң терең ыраазычылык билдирем. Бардыгыңыздарга жетекчиликке
сиздер да убактыңыздарды бөлүп көп эле жерде бала бакчада эле айтылып калат, анан көп эле маани бербей коюшат го негизи. А биздин жетекчилик, мен аябай толкунданып отурам, ушул келип башынан аягына чейин бизге катышып, бизге кеп кеңештериңерди айтып, акыл насааттарыңыздарды айтып, бизге келип ушундай эмебизге, мероприятиябызга, эмебизге, иш-чарабызга келип катышып отурганда, катышып бергендериңиз үчүн чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Бар болуңуздар, иштериңиздерге ийгилик. Дайым биз сиздердин жетекчилигиңиздер астында биз дагы өнүп өсүп бала бакчалар бардыгыбыз эжекебиз айтып кеткендей районго, областка, республикага биздин райондун атын чыгарып жүргөн балдар бакчалар бололу, элдин балдарын тарбиялап, элдин алкышын алалы эң биринчисинен. Анан бизге келип аткан балдарыбыз аман болсун. Ушулар өнүп өсүп, теге оорушпасын, жамандык көрүшпөсүн. Анан баарыбыздын эле ар бир бала бакчанын өзүнүн командасы бар. Ушул командабыз аман болсун. Ушул кыздарыбыз чыгармачылык, ийгиликте иштешип, чыгармачылык менен иштешип өнүп өссүн. Сиздерге чоң терең ыраазычылык билдирем.